Oh, gadget. Саламатсыңарбы, урматтуу достор! Менин атым Жолдош. Биз корей алфавитинин үндүү тамгаларын өтүп атабыз. Кийинки тамгага көңүл буралы. Мына, карайбыз, бул тамга у деп айтылат. У, бул кругляшокту билебиз, ың болсо узун сызык, анан кичине кыскараак сызык ылдый. У кадимки эле биздин алфавиттеги уга окшош, ошондой эле тыбышты берет. Келгиле, анда эмесе сөздөргө көңүл бурабыз. Силер билесиздер, өткөн тамгалардын бүтүгү жашыл менен жазылат, жаңы өтүп аткан тамгалар кызыл менен, өтө элек тамгалар көк менен жазылат. Мына, бул жерде карайбыз, бул жерде төрт тамга турат бир, эки, үч, төрт. Бирок ың деген тамга үндүү тамгалардын астына келгенде жазылбайт, жогору жагында турганда. Ую, ую, сүт, ую. Усан, усан, кол чатыр. Кук су, кук су. Мына, карасаңыздар, бул жерде ортосунда келгенде г деп окулат дегем. Бирок бул жерде карасаңыздар, к жазылып атат, андан кийин каткалаң үндүү келип атат, ц депчи. Ошондуктан к болуп окулуп атат бул жерде. Кук су, кук су. Эгерде үндүү тамга, үнсүз тамгалардан кийин үндүү тамга келсе, анда жумшарып окулат. Кийинкини карайбыз. Мына, бул жерден болсо, бул жерде дагы чукку деп окулуп кетип атат, чукку. Бул жерде бул кнын таасири менен бул к дагы к деп, эки каткалаң к болуп окулуп кетип атат да. Чукку, футбол. Сожу, сожу. Сожу деген которулбайт. Сожу деген жана корейский сериалдарды карасаңыздар, сүйүнсө деле, кубанса деле, кайгырса деле, көчөгө чыгышып алып, тамак жеген жерлерде жашыл бөтөлкөнүн астына коюп алып отурушат го, 50 граммдан куюп алып, ошону сожу дейт, сожу. Эми муну кийин өтөбүз. Со деген кичинекей деген сөз, жу деген арак, кичинекей арак, сожу. Келгиле, адаттагыдай эле кайра бир сыйра карап алабыз доскага. Эми экинчи катарга өтөбүз. Мекчу, мекчу, бул сыра. Кийинкиси чуин, чуин, кожоюн. Чум, ч деген тамга, ч деген тамга бул кичине х аркасына кошулуп айтылып атат да. Чум. Жөн эле кыргызча чум эмес, чум. Аракет кылып айтып көргүлө: чум, бий. Андан кийинкиси, бул жердеги сөздү карасаңыздар, өзүбүз дагы таң калсак болот, уже тамгалардын көбүнчөсүн өтүп койдук. Бул жерде бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети тамга турат. Ошонун ичинен алтоосун өтүптүрбүз. Эми окшоштор бар дечи, бирок бирөөнү эле өтпөптүрбүз. Чужонжа, чужонжа. Мына, бул жерде үч тамга ч, ж дегендер окшош, бирок башында турганы гана ч деп окулат, ортосунда тургандары ж деп окулуп атат. Чужонжа. Андан кийинкиси муёк, муёк. Корейлер муну аябай көп колдонушат. Соода, бул мындай эл аралык соода деген чоң чоң нерселерди бир өлкөдөн ташып, экинчи өлкөгө саткан жумушту муёк дейт, муёк, торговля. Келгиле, эми кайра шашпай башынан баштап бир сыйрадан кунт коюп окуп көрөбүз. Ую, ую, усан, усан, куксу, куксу, чукку, чукку, сожу, сожу. Эми экинчи катарга өтөбүз. Мекчу, мекчу, чуин, чуин, чум, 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 주전자, 주전자, 주전자. 무역, 무역. Достор, баарыңарга ийгилик каалайм.